Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Туғандар, бүгін мен сіздерге резиденциядан Аманат Сити құрылыш компаниясы құрған жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы, анын эсин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Квартирасы мына туштагы подъездде 14-этажда. Негизи дом 15 кабаттан турат. Дареги резиденция району, барыңыздар билесиздер. Мына домдун алды сонун экен. Жарык чоң болуп турат. Ушул подъезд 14-этаж. Негизи дом 15 этаждан турат. Эми келип жолу менче барыңыздар эле түшүнүңүздөр, резиденцияны билесиздер. Туугандар, квартирага келип калдым. Мына 2 лифтең иштейт. Чыкканыңыздарда коридорлору дагы сонун болуп бүткөн, таптаза болуп турат. И кенен мындай, караңыздар. Так, сатылуучу квартирабыз болсо мынау. Колдон келишинче маалымат берем. Баасы, анан эсин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзү менен сүйлөшөсүздөр. Тех паспорту бар. Ала турган адамга сразу биринчи хозяйны кылып өткөрүп беребиз деп эси мага информация берди. Квадратурасы 2 комнатаныкы 75 квадрат метр. Азыр усталар ремонт кылып аткан эле. Бир аз тыйын керек болуп сатка коюп аткан учуру эсиче. Анан бул жерде туугандар бир-эки жумуштар бүтө элек. Мисалы, эшик коюш керек, полуна ламинат басыш керек, санузелдерин бүтүрүш керек. Бүтпөгөн жерлерин эсептеп туруп эле максимум бир 250 миң, 300 миң сомдук иши калыптыр. Ошондойңуздөрдөн бир 250 миң ашып кетсе, 300 миң чарсаңыздар, сонун под ключ болуп бүтүп калат. Ошол. Ашып кетсе 300 миң кетет деди. Ага деле жетпейт деп эс информация берди. Ошол 2 бөлмөлүү, квадратурасы 75, суу, свет, газ, отопление бардыгы иштейт. Аманатты билесиздер. Мына кухнядан баштай берейин, эми жүрүңүздөр. Батарейкалар алып келинген, газ бар, тех паспорту дагы бар. Ала турган болсоңуздар, сразу биринчи хозяин кылып сиздерге өткөрүп берет. Биринчи хозяин болуп каласыздар, Кудай буйруса. Так, мына туугандар. Бул жак спальный комната. Батарейкалар коюлган, айнек терезелери бул жактыкка ошо двор тарапты карайт. Ламинат эле басып коюш керек. И эшиктерин орнотуш керек, и санузелдерин бүтүрүп койсо эле болду. Квартира даяр болот. Келесиздер, жашайсыздар деп коет го. Ошондой. Бул жагы типа зал. Жок, мынакы зал экен, бул жак спальный экен туугандар. Кечиресиздер, бир аз алмаштырып алыпмын. Так. Бул жак спальня деген себеби, мына жакта өзүнүн отдельно дагы бир санузели бар. Көрдүңүздөрбү? Бул жак дагы бир санузел. Ошол, колдон келишинче информация бердим. Мына жак зал экен. Квадрат метри 75. Ал жакта киребештер деле кенен. Ошол 250 миң сом менен уже под ключ болуп бүтүп калат туугандар. Ошого ылайы эле акча кетет экен, 250 миңдей. Квартиранын толуп бүтүшүнөчү. Акча керек болуп эле саттан. Анан мондай кафе дагы бир башка бир строй материалдары дагы бар экен. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бардыгын калтырып кетет сиздерге. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калтырып кетет. Эми бул жакта усталар ремонт кылып атыптыр эле, ошол себептен бир аз бардагыраак болуп турат. Тура түшүнүңүздөр. Ошол. Квадрат метри дагы жакшы, көп чоң эмес. 75 квадрат метр. Ар бир квадрат метри $1270 бааланды, плюс кеми бар. Эсин номери экранда жазылып турат, сүйлөшөсүздөр.